Финансы кредит уюмуна даттануу зарылдыгы жаралган учурда эмне кылуу керек? Финансы кредит уюмунан укуктарыңыз жана кайрылуу процесси жөнүндө маалымат алыңыз. Мындай маалымат жооптуу кызматкер тарабынан берилүүгө тийиш. Жетекчилик уюмдун расмий сайтында жана маалымат такталарында жайгаштырылган графикке ылайык кардарларды жеке кабыл алат. Талаш маселелер же пикир келишпестиктер жаралган учурда биринчи кезекте финансылык уюмдун дарегине кайрылуу керек. Мындай талаш маселелер тараптардын өз ара сүйлөшүүсү менен чечилет. Эгерде тараптар сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү аркылуу бир чечимге келе албаса, талаш маселелер сот тартибинде чечилүүгө тийиш. Кат түрүндө жооптуу кызматкерге же почта же болбосо башка байланыш каналдары аркылуу кайрылуу жөнөтүңүз же даттануулар жана сунуштар китепчесине кайрылууну жазып калтырыңыз. Кат түрүндө берилген кайрылуу кат жүзүндө жооп жөнөтүү менен 30 календардык күндөн кечиктирилбеген мөөнөт ичинде каралууга тийиш. Кайрылууга жооп катары берилген катта жетекчинин кол тамгасы коюлууга тийиш. Алынган каттагы жооп менен кылдат таанышып чыгыңыз. Кат боюнча кандайдыр бир суроолор же түшүнүксүз учурлар жаралган учурда жооптуу аткаруучу менен байланышып, тактап алуу зарыл. Аткаруучу менен байланышуу үчүн маалыматтар катта көрсөтүлүүгө тийиш. Көңүл буруу зарыл: Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын келишимдин тараптары ортосундагы жарандык укуктук мамилелерге кийлигишүүгө укугу жок жана финансылык уюм менен анын кардары ортосунда жаралган талаш маселелерди жөнгө салууга жооптуу болуп саналбайт. Мыйзам талаптарын бузууга жол берүүлөр аныкталган учурда Улуттук банк финансылык уюмга карата тиешелүү таасир этүү чараларын колдонууга укуктуу.